Tabii ki Muşul VF70 Pro Fight turnirindeki 3. жуптардын беттеши Кадыр Мамашев Гөкбуштан чыкса, Адлет Мушул Нурматов. Бул Нурматов тагыраак Кызыл Буштан чыккан мушкер. Аракеттерин көрөбүз жана биз спортчулардын кимиси өзүн ийгиликтүү көрсөтөт дагы. Байкап көрөбүз Кадыр Мамашев буга чейин ушул Кара Улжада жана Кара Сууда орун алган VF Selection'дерді өз әрекетін көрбеме VF Pro Fight қадағы жолдамасын алды. Адлет Нурмаматов туралы өте тұрамбосы қалы. Нашыл азамат қаршылашын тек дауынға кетірі алды. Жана Қырыстаным нашыл ережесіз ер ұрыш бойынша чемпионы. Қырыстаным джиу-джитсу бойынша дағы нашыл чемпионы атыққан Адлет Нурматов. Азыр Кадыр Мамашевті толығыменен нашыл өзінің көзім өлінді қалтырып, аны біраз шаштысында қалуға жетішті. Ал мен Кадыр Мамашев, VF Pro Fight 27, VF Pro Fight 25 қарасу мұшыл белдештерінің жеңішісі кен айта. Озбыға чейін профессионалдық рингте 3 беттеше тұрып өткөріп, аны ексіне жеңіш кетсе бір рет жеңілу ызасын тартқан. Ал мен Адлет Нурматов, бұл мен мұшыл мушкер Бишкек шаарында өз машыгууларын өткөрүп жүрөт Жолборс Тим клубунда. Демек эки спортчунун тең аракеттери мыкты болот деп биз ишенебиз. Бул беттеш 66 килограммга чейинки ушул салмак чембирдикте экен дагы эсиңиздерге салып өтөбүз. Спортчулардын ушул дээрлик көрө турган аракеттери бирдей. Адлет Нурматов азыр аралыкты сезүүсү жана ой-ой-ой-ой нокдаун бар жана андан кийин Кадыр Мамашев. Жок, жок, жок. Бул жерде Кадыр Мамашевга ден соолук керек. Албетте Адлет Нурматов самат беттеште мынтип өз мөөнөтүнөн мурда дагы жеңип отурат. Кадыр Мамашев калыстардын чечимине макул эмес. Ал эми Адлет Нурматов өзүнүн мынтип мөөнөтүнөн мурда жеткен жеңишине бир чети ишен албай дагы турат десек болот. Бирок Кадыр Мамашевга биз кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Бирок эң негизгиси ден соолук дагы керек. Демек бул жерде башка калыс эң мыкты токтотту. Адлет Нурматовду биз дагы жеңиш менен куттуктайбыз. Албетте өзгөчө көзгө толумдуу ишенимдүү жеңиш болду.